Анвар Аликов Учурда Кыргыз Агрардык Университетинин балык чарба кафедрасынын 4-чү курсунда окуйт. Бул жерде иштегенине 1,5 жылдай болуп калган. Анын айтымында балык өстүрүү оңой эмес. Анткени алар башында баладай сезимтал болгондуктан ооруп калышы да ыктымал. Андыктан ар бир нерсеге өтө кылдаттык менен мамиле жасайбыз дейт ал. Балыктар биринчи этапта болуп азыр эсептелинет. Булар болсо 1 граммга чейин өстүрүлөт. 1 граммга өстүрүлгөндөн кийин андан дагы чоң пруттарга, бассейндерге алып кетилет. Бул бассейндер СССР убагында бассейндер болуп эсептелинет. Биз азыр мындай жаңы болгон өзүбүз жасап ушунан бассейн кылабыз. Мына бул биринчи этапта атайын балыктар 1 граммга чейин өстүрүлөт экен. Аны атайын мындай челеке саналуу суу алып суу алып алган сайын атайын сүзгүч менен балыкты өзүбүз таап алабыз. Анан атайын тараза менен өлчөнөт. Күндө 3 жолу тамактанат. Тамактанганы өзгөчө кормдор менен беребиз. Корм Европадан алып келинет. Эң аябай катуу тазалыкты талап кылат. Тамак берет экенде түнү эле чуркап келет да, сүзүп келет аябай жакын жерге. Анан кийин тамак бербейт экен деп кайра катышат анан. Бул сетка бияктан балык өтүп кетпеш үчүн наркы жагында слив болот. Слив суу биякта алмаштырып турулуш керек. Эмне үчүн биз мындай немелерди коебуз? Анткени биякта балык болсо айланышын талап кылат да. Балык өстүрүүчү жайдын ачылганына быйыл 4 жыл болуптур. Азыркы тапта балыктын 3 түрү өндүрүлөт. Алар форель, сомп, карп. Балыктын бат өсүшү анын түзүлгөн шартынан көз каранды. Бул жайда балык өстүрүү үчүн жалпысынан 1,5 жыл убакыт сарпталат. Это значит понтон. Биздин Кыргызстанда балык чарбасы жакшы жолунда келе жатат. Биздин өлкө суу ресурстарына абдан бай. Форель балыгын өстүрүү жакшы, себеби башкаларга салыштырмалуу караганга жана суроо талап көп. Ал эми өстүрүү процессин айтсам, балыктын икрасы Дания өлкөсүнөн алынып келинет. Аларды ванналарга өстүрүп, андан соң чабыктар өсүп жетилгенден кийин көлмөдө тор тосуп отурабыз. Мына бул форель балыгы, буларды 7-8 килограммга чейин өстүргөнгө аракет кылып жатабыз. Азыркы тапта бул айында 20 тонна форель, 50 осетон өстүрүп жатабыз. Балыктар тонналап Казакстанга, Орусияга импортталып турат. Башка өлкөлөргө салыштырмалуу Кыргызстандын экологиясы таза болгондуктан бизде жакшы мүмкүнчүлүктөр бар. Андыктан балык чарбасын мындан дагы өнүктүрүү аракеттерин көрүп жатабыз дейт Вадим Дасаев. Бүгүнкү күндө биздин продукту чет өлкөгө чыгып жатканы абдан кубандырат жана алдыга көп пландарды койдук. Жакында аян мындан да чоңойтуп, чет өлкөдөн балыктын башка түрлөрүн алып келип өстүрөйлү деген ойлорубуз бар. Мы пытаемся еще внедрить другие виды рыб. Айзадан Радильва, Алтынбек Сакиев, Нью ТВ, Таң маанай берүүсү.